Салам, кыргыз элим. Ассалому алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр. Аламга жол айылдан башталат. Жети дубанды кыдырып, айыл элинин жашоосун чагылдырган менин айылым көрсөтүүсү. Ооба, Перзат, биз Ош облусунан 120 чакырым жол жүрүп, Алай районунун Жошолу айыл аймагына келдик. Казык, мына ушул Жошолу айыл аймагында 7 айыл бар экен, ал эми биз 3-чү айылы жаңы турмуш айылына келдик. Эң биринчи эле киргенде эле урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул айыл өзгөчө жаратылышы менен өзүнө тартып алды. Дагы алда кызыктарга чогуу болобуз. Ооба, бизден алыстабаңыздар. Алай районунун жаңы турмуш айылы Жошолу суусунун боюнда деңиз деңгээлинен 1800 метр бийиктикте жайгашкан. Кыштак 1939 жылы негизделген. Калкынын саны 1974 адам. Бул жерде орто мектеп, маданият үйү, китепкана, паб, мечит бар. Биздин Жошолу айыл өкмөтүнүн Жошолу деп аталып калышынын себеби бизде баягы Жошо. Илгери баягы краска, боектор жок маалда ушул Жошону мына кызарып турган ушул кыргыздын баягы боз үйлөрүнө колдонгон. Уук, кереге, түндүктөрдү ошо кызартып ошону коюшун боек. Анан баягы сырттан келгендерди ушул Жошого атап Жошолуну алып кетип анан каяка се Жошолуга деп атап анан ошодон Жошолу аталып калган. Анан жаңы турмуштун айылы бул колхоздоштурулган мурун жылга жылга деп болгон. Биздин кыргыздар ошолор топтоп турунда түз жерге алып келип койгон. Ошондо жаңы турмуш башталат деген жаңы турмуш деп ошодон анан жаңы турмуш аталып калган бул жер. Биздин айылда баягы өнүктүрүү жылында мына биздин өзүбүздүн Жошолу айыл өкмөтүнүн да демдиги салымы бар. Бул азыр мына быйыл жашылдандырууга алма өрүктү эктик. Мына талааларга мына бийиктерге баягы жаңгактардын көчөтүн алып келиптик. Кайноонун көчөттөрүн алып келиптик. Айылга киргенде эле жаратылыштын жарашыктуу көркүнө чыгарып турган тоо кыркалары, жылга жыбыттарынан агып түшкөн мөлтүр тунук кашка суулары, тоолордун асман тиреген аскалуу чокулары, бийик карагайлары деги эле көркөмү көз жоосун алган жерине суктанып бүтө албай койдук. Мына ушундай жерде эмне үчүн кыргыз тасмаларын тартууга болбосун деген ой келери замат, биз сонун кызыктуу жерге туш болдук. Кыргыз элин дүйнөгө тааныткан улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары ар бир окурмандын жүрөгүнөн түнөктөп таасирлентпей койбойт. Айтсак, Ахкеме, Жамиля, Делбирем, Кылым картар бир күн, Кыямат жана башка чыгармалары. Ал эми биз токтоло турган нерсе дал ушул Кыямат романынын негизинде тартылган Акбаранын көз жашы тасмасы дал ушул Алай жергесинде тартылган экен. Ага, Темиржан ага, айтсаңыз, эмне үчүн дал ушул үңкүрдү тандап алган тасманы тартуу үчүн? Жакшы, себеби бул режиссордун, постановщик ошолордун тандоосу болуш керек. Себеби биздин айыл ушул климаты бар жок шарты ылайык келген. Бул жерде көптөгөн кадрлар тартылган. Анан ошол жерден мисалы Акбаранын көз жашында Базарбай келип ушул баягы Акбара таш чайнар маалын кырып кеткенде барып туруп ошонун бөлтүрүктөрүн алган жери ушул жерден тартылган. Бул режиссордун тандоосу. Ошол жерде Залкар биздин Дүйшөнбайды өтүп алабыз. Базарбайдын ролунда ушул үңкүргө кирип кадимкидей көрсөтүп бериңизчи. Андай сойлоп кирип бөлтүрүктөр бул жакта болгон. Атайын орундалып таштары бул жерде урулган эле таштар кулап кетиптир. Бул жака кирип сойлоп ошол аппараттын негизинде көркөмдөлүп бул жерде анан бул жака кирип бөлтүрүктөрдү алып кучактап бул жерден каткырып ол жолу болуп туруп анан бул жака чыгып анан барып атына торбого салып куржунга салган боюнча карегерди жалга баскан боюнча айылына барган. Темиржан ага, анан бул таштар качан тосулган? Же тасма тартылган учурда тосулган бойдон турабы? Менимче ошол боюнча турат. Мына таштар дагы ошодон түшкөн таштар. Түшкөн таштар э? Мына ушул жер мындай урулган. Ошондо муну атайын жасаган экен. Жасалган. Жасалган. Буну эми ошол киного тартып атканда
атайын кызматкерлер билесиңер жасап мына жер урулуп туруп мынау жерден может үңкүргө кирген бул жерден ошо ушу негизи мен тартылган убакта мен бул жерди көргөн эмесмин айтымында ушу жерден тартылган деп анан жана ошондой эле мына Перизат кызым биздин айылдын кооздугу мынагы ар бир туристтер келсе болот мына ушул чыгарма боюнча сурап калдыңар бунун дагы калган бөлүктөрүн биз кийинки баягы жерлерден көргөзүп беребиз дагы тартылган жерлер бар экен да бул айылда бар карышкырдын баягы түшүп айылга түшүп эки ак бара менен ташна чайнар чуркап жүргөн түшкөн жерлери баягы капчыгайдан суун жээк деп ошол жерлер бар анан базарбай баягы бостондо аткан жери ошол короого барабыз ону ошол жерде тартылгандарын силерге көргөзүп берейин сонун маалымат айтпадыңызбы мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр мен бул айылга келгенге чейин бул маалыматты уга элек болчумун чынын айтсамчы акбаранын көз жашы тартылган ошондой эле жанагы базарбайдын атып салганын эми азыр барып көрөт экенбиз көрөлү анда чогуу мен азыр укмуш тарыхый бир жерге күбө болгон жатам муну казыбек билбесе керек Перизат мына ушул жерге ак баранын көз жашы баягы ак бара менен таш чайнар бөлтүрүктөрдү алып кеткенден кийин кыдырып мына ушул жерден түшкөн съемка болгон анан суу турат го тетигинде ошондон экөө түшүп анан айылды карап издеп кайсы жерде турган съемкаларын ушул жерден тартылган тагдырга жараша адам адамга жараша тагдыр тирүүлүк тамыры да тынымсыз кага берет ак баранын көз жашы тасмасы алайдын жошоолу аймагында 1988 жылы май айларында тартылып баштаган ал учурда аппак үргөлөр туруп чөө белден буралган жапжашыл болгон сонун өрөн болгондугу үчүн кинонун көп бөлүгү ушул аймакта тартылган не ашырып ийбей дайыма үрөл мүрөл жүргөнүнөн бул жолу дагы күндүн батып кайра чыкканында эле жөп жөнөкөй мына ушул жерден баягы атын чаап келип туруп бул жакты карап туруп базарбай чык бери деп туруп бостон анан эмне болдуң бас кел бостон деп туруп бул жака басып келгенде бул жерден атылат да балдам ал жактан мылтык чертип алат эмеше ар бир айылдын өзүнчө өзгөчөлүү жерлери бул мынабы биздин маңдайыбызда турган кооз таштар туруп атпайбы мыналар тетигиндеги үңкүрчө болуп турган жер ошол мазар бар ошо жерде мазар суу булак ал эч жака чыкпайт ошону жуунса баягы кичинекей балдардын жаралары кетет ошентип баягы кыргыз баягы табият менен жашап келген экенбиз да ушундай нерселер ушул жерден баягы биздин ата бабаларыбыздын айтканы эми ар бир айылдын өзүнчө залкары менен ушундай кооз жерлери менен элдин эсинде калат экенбиз да ооба эми мүмкүн ушуга окшогон жерлерди жакшылап койсо биздин жакшы кооз жерлерди көрсөтсө чет өлкөлүк туристтер келсе биздин айыл өкмөттүн каржысына дагы акча түшмөк бизди кадимки эле айыл турмушу эшек минген балдар топуракка тапталган көчө тосуп алды жолдо баратып чарчаганымданбы айтор ушул унааны тоскум келди бул унаада жеңиш ага менен тааныштым канча чыктың анан бешке бешке чыктыңбы азамат
мынаны машина десе болот. Сайыздын унаалары сакталып калыптыр бул айылда. Көрсө агабыз устай экен, үйүнө келдик. Айда бериң кийиңизге. Келин. Ай Азамат. Бул жак тароочу. А мына жан айтып аткан тароочуңузбу? Касекенин аркасында уланат. Бир адам отурат дагы тарай берет орулган чөптү. Бул жерге адам олтурат. Адам олтурат, урушной тарайт. Кол менен кандай? Кол менен мынадан чыгат. Мынадан чыгарып коебуз. Экеден. Мындай кылып. Таштап коесуң чөп тарай берет. Бул жерге олтуруп алат. Олтуруп алат. Чөп топтолгондо басып койсо топтолгон чөп калат. Мынандай. Жеңил эле. Бир адам басып тарайт. Отуруп алып тарай берет. Бул жерге адам олтуруп алат. Адам олтуруп алат жерге. Трактор оруп кете берет. Чөп тарап кете берет бир адам. Топтолгондо басып коесуң. Оо, жеңил эле. Кайра коюп. Кайра коюп коесуң, жөн эле кете бересиң. Дагы топтолгондо дагы басып коесуң. Чөптү топтойт да. Мына ушундай эле гравльде ат сүйрөйт. Аддени. Тракторго оргузуп алат дагы, анан аты минип алып өзү тарайт. Атчан. А меникинде оңой болуп атпайбы? Сразу орулуп кетип атат, чарчабайсың, ат минбейсиң, сразу тарап аласың момент чөптү. Мына ушул ишти жеңилдетсек болот экен. Чөп чогулгандан кийин, кургагандан кийин анан пресс подборщик тийлебиз. Трактордун аркасына. Трактордун аркасында пресс подборщик тийлебиз дагы. Престерди жасайбыз. Мына престерди ушу пресс подборщик менен жасадым өзүм. Бул престердин баарын э? Ушу престердин баарын өзүм жасадым. Айыл тургундарына жасап бересиң? Айыл тургундарына жасап берем. Өзүмкүндөй жасайм. Айылдын адамдарына жасап берем. Качадан жасап бересиз? 15 сомдон. Жиби, сал аркасы баары ичинде. Баары ичинде. Бардыгы ичинде. Жакшы экен. Элге пайдаңыз тийип атат экен да? Элге пайдам тийип атат. Ушул жасалган престер ушу пресс менен жасалгандар. Дагы кандай техникаларыбыз бар? Касилка бар ал жакта. Аны азыр тракторда кош илинип турат. Сиздерде кош сезону бүтө элекпи? Кош сезону дагы анча мынча калып калды. Кече жаңгыр жаап, жаңгырга байланыштуу. Эми бир 5-6 көрөт калды. Анан кийин кош түзөбүз. Кош түзүп анан касилкени улайбыз. Чоорок башталат экен. Чоорок башталат. Касилка бул жакта. Кош түзүп, анан мына касилкени улаймын. Мына касилкени. Эми курук жерге койбосоң дат басат. Жака күздө түшүрүп койгон майдан турат. Күнүнө түз жер болсо 5 гектардан урасың. Түз жер болсо 5 гектардан. Аңыз жерлерден, ташы жок жакшы жерлер болсо. Жеңиш ага айтсаңыз эми бул айылга жерин айдап берет экенсиз, чөөн оруп берет экенсиз, чөөн престеп берет экенсиз. Дагы кандай кызмат көрсөтөсүз? Анан дагы тышкары машинкам бар, кой кыркам. Мына сайыздыкка жакында алдым. 13 миңге. Сайыздын техникасы мына, эки кайчы. Эки адам, эки бала кыркка берет мына. Электрический. Тирокваз менен иштейт. Сайыздыкы бул. Кытайдыкынын алдыгы эле иш бербеди. Анан ошо сайыздыкы бирөөлөрдө бар экен, сураштырып жүрүп алып келдим. 2 ай болду алып келгениме. Анан өзүм койлорумду кырктым. Мына жүндөрү турат. Элдин дагы коюн кыркып бересиз. Кошуналарды заказ кылгандардын кыркып беребиз. Эми буну дагы бекерге кыркпасаңыз керек? Буну деле 15 сом, 20 сом беришет ар бир койго кыркып бергенине. Мынаны көрсөңүздөр, кадимки эле биздин шаардагы чач тарашканда дагы машинкаларга окшош экен. Бир аз гана өзгөчөлүгү 36 вольт менен иштейт. 36 вольт менен иштейт дейт. Трехфаз өзү мотор, трехфаздан 36 вольт буга чыгарып берет. Жакшы экен. Бул жерге техникаларыбыз бүт баарын сактайт экенсиз да? Ошо атайын тракторго гараж салдык ушул жерге. Бул пахзадан эле жасап койдук окшойсуз? Ооба, пахза эле. Жакшы. Куруп турса болду тракторго. Ооба. Ат сыйлаган жөө баспайт дегендей техниканы сыйлаш керек го дегендей э? Ооба, ошондой. Барып алыңыз Жеңиш ага. Ушул техникаларыбыз менен айыл элине кызматыңыз өтө берсин. Рахмат. Ар дайым бар болуңуз, ден саалыкта болуңуз. Келип чоң рахмат.
Айылдын берекеси тоолорунда, чаң ураган шамалында жана барга да жокко да топу кылган элинде экендигине ынанбай кое албайсың. Ак мөңгүлү тоолорго жакын болгондуктанбы, айтор бул жерде аба ырайы жаш баладай өзгөрүп турат. Биз айылга кирип келгенде күн ачык эле, эми мынтип жамгыр жаап кирди. Мен айылды аралап келатып, жаандан качып, бир үйгө түшүп болдум эле, өзүңүздөр көргөндөй эле, бул айымдардын ашканасындагы иш үстүнө түшүп болдум. Эже, азыр сиздер эмнеге даярдык көрүп жатасыздар? Биз эртең конок келмегиле. Ошого келиним борсок пиширип атат. Анан мен киши сүрмө чогулуп кеткен экен, бекер отурбай, ушу сүрмөнү курч жасап берейин деп курч жасап атам. Күндө эле жаан, күндө эле жаан, ушул жүдөп деле кеттик мынантип. Мен да сизге жардам берейин анда, э? Мен анда бул фартукту ала койсом? Макул, ошо. Уганып калбагына. Жардам берейин, э? Айылда эмне жаңылыктар болуп атат, эже? Айыл ушу тынчылык. Фартугуңуз сонун. Буйыл эрте келди деп сүйүндүк эле. Мына жаан жаап атат. Эгин тегиндерди эгип алдык. Эми жаан басылса эл жайлоого көчөт эле. Анан мынантип кур сүзмө немелерден да кутулуп калат элек, жайлоого мал кетсе кеңирирээк болот. Мал деле кыйналды, адамдар деле кыйналдык. Ушундай эле ала бер. Кичинерээк болсо бул дагы курганда дагы кичинерип кетет. Аябай чоң чоң кылып жасайт экенсиздер да, эмне үчүн? Эзме курт болот. Бул нак сүзмө, нак сүттөн, анан көк сүттөн аралаштырып, анан кийин сүзмө куябыз, айран жасапчы. Анан муну курбатып алып, кышка бекитип коебуз. Кышында эзип сармай салып алып жесем мындай ток кармайт, адамга жагымы да жакшы болот. Ушу илгертен ушу курутту бир тамак катары, улуттук бир тамак катары колдонуп жүрөбүз го. Меники окшодубу? Окшоду, окшоду. Бүтүп деле калды окшойт да, эже? Ооба, бүтүп атабыз. Ушу аяктап калды. Азыр келинибизге кичине жардамдашат окшойм, боорсокторду бырыштырышып. Майли, жардам берсең жардам бер. Мынакей азыр жети жеңелер анан эже экөө бурсук бышырып атат. Мен да кичине каралашып жардам берейин. Атса бул жеңе ден сала берейинби бурсукту? Ай, салар чыккат. Бул жерге келин болгонуңузга канча болду? 6-7 ай болуп калды. Жаңы келин экен. Жаңы келин. Коноктор аябай көп келсе керек, э? Жаңы келинди көргөн болотпу ошо? Айыл элинин көпчүлүк бөлүгү мал чарбачылык менен тиричилигин өткөрүшөт. Тоо арасында болсо да, бул каарманыбыз үйүндө күнөсхана куруп, жергиликтүү элди жашылча жемиштер менен камсыздап келет. Калмыз ага, айтсаңыз, бул күнөсханабыз өзгөчө экен. Берки күнөсханалар менен кандай айырмасы бар бунун? Айырмасы эми бул. Бул тоо жеринде болгондуктан эми арабанда карасап пленка менен жабылган үстүчү. Эки кабат кылып термос кылыпчы. А бул мынандай пластик да. Ошол баягыда күнөсканага атайын ылайыкташкан пластиктер да. Ошодон жасаганбыз. Жылуу болуш үчүн, баягы кышында жылуулукту кармаш үчүн термос болуп кармап турат да жылуулукту. Ичи жылуу? Ичи жылуу. Жылуусу кирип көрөлү. Кармап турат. Охо! Бунуңуз бойлору дагы аябай өсүптүр. Жакшы карганга окшойсуз. Ошо тепличный эмелер да, помидорлор. Бул помидордун сорту кандай? Сорту Аламина. Аламина? Аламина анан Макитос деп эки сорт, эки түрдө сорттогу помидорлор ошо. Тепличтеги ылайыкташылган сорттор да. Бунун түшүмдүүлүгү кандай? Эми негизинен түшүмү жакшы. Бир 3 тоннадан 5 тоннага чейин түшүм берет деп айтылат да эми.
Мен биз эми Караганыңга, ошол Караганыңга карап туруп болотко түшүмө. Ага, айтсаңыз эми, бул теплицанын жылытуу системасы кандай бул? Кышында кантесиз? Артыкчылыгы мына кескей беттерин дувал менен тосканбыз. Дувал менен тосуп чыкканбыз. Мына күнгөй бетти гана мына пластик менен жабылган да. Поликарбонат деп коет, мына пластиктер ошол менен тосулган. Анал тескей жактар жылуулукту кармап турат да. Керкал жана пленка менен жабылган эмелерде теплицаларда жерге дагы эме берген. Жылуулук берген, турба берген. Баягы тамырлар жанагыдай жылуу болуп жакшы өнүшсүн. А бул жерде мына жылуулук кармап турат, бизде жерде эме жок, болот жок. Только мына тегеректе гана жылуулук берилген. А, жакшы экен. Мунуңуз дарыз го дейм да менимче. А, муну ошол дарыздын немеси. Быйыл битаничи жакшы эле жылуулукту берет да. Ошодон дарыз эгип көрөйүн дедик. Дарыз эгип көрөйүн кандай болот экен дечи. Бул эми эксперимент болуп атат, дарыз эгип көрөйүн деп. А, биринчи жолу эгип көрүп атасызбы? Биринчи жолу эгип көрүп атасыз дарыздарды. А, жакшы экен да. Кудай кааласа быйыл түшүмүн көрөм деп атат экенсиз да. Көрөйүн деп атасыз. Кара, эксперимент. А, жакшы экен. Ушул мына акыркы кыраяттарды колдонуп көчөтүп турганбыз анан буларды алгандан кийин анан башка нерселерди отургуза баштадык да вот мынача. Оо, жамгырдын жааганын карасаңыз. Жамгыр аябай жаады го, быйыл аябай жанчылуу болду Кудайдын күнү. Пешенем бар экен, пешенем. Күнөскананын ичинде болуп калганын айтсаңыз. Ооба. Сырттагы адамдар эмне болду? Эмне болду экен? Кайсыл жерде жүрөт экен? Жанында калышты эми алар. Булуңуз Бадырыңбы? А, бул Бадырың. Ошол атайын мындай идиштерге отургузган эмес экенсиз. Стаканчиктерге отургузулган. Бадырыңды стаканчикке отуруп көчөтүп кылышат. Жанагыдай жерге отургузса ал баягы тамырлары жакшы болбой толуп калат тез эле. Анан ошого стаканчикке отургузуп ушудан анан көчөт кылып отургузушат. Ошо бул дагы элге деп отургузганбыз өзүбүз эктек. Эми калган ушул элдер алып эгишет буларды дагы. Түшүм жакшы алыш үчүн сөзсүз басып чыгыш керек бардыгын, байлап чыгыш керек. Жакшы ишти баштап алыпсыз. Ишиңизге ийгилик. Ооба, ушу аракет кылып атабыз ушуну. Көрүп биз дагы ушул тош артында дагы ушул күнөш гана кылып помидорлорду пишырайын деп атабыз, аракет кылып атабыз ушуну. А, жакшы, жакшы. Аман болуңуз. Эми рахмат. Силерден да ишиңерге ийгилик. Ар бир айылдын өзгөчөлүгү сыймыктанар нерсеси болот эмеспи? Биз Алай жергесине кирип келгенден тарта кымызын элдин баары макташты. Алайга келсең кымыз ичип кет деп мени бес аган апалардын жанына эртерээк барууга ашыктырды. А мен бул апалардан бес аганды үйрөнүүгө кызыгып калдым. Мына сиңдим, жанагы айткан бийлер мыналар. Биз ушул жерде бийлерди сайбыз. Азыр жайлоого кеткиче ушул жерде бийлерди үйрөтүп, өзүбүз дагы үйрөнгөнчө ушу бийлерди мына жерде сайбыз да. Аябай көп экен го. Канча бий бар бул жерде? Бул жерде азыр байланганы 8 бий. Жаш кулундар бар, байлана элек. Мен сага азыр саап көргөзөм. Мындай отурабыз. Бул теппейби? Жок. Мындай сайбыз. Саап келип буга куюп коебуз. Оң. Оң деп атасыз го? Эмнеге оң деп атасыз? Оң дегенибиз бул жылкы деле өзү мындай адам тилин сүйлөшкөндү билет да. Анан жылкы оң деп биз оңдогондо өзүнчө келип мынантип оңдолуп туруп калат. Буларды сиздер тарбиялайт экенсиздер да, көрсө. Биз азыр силер келгиче мына бийлерди саап турдук эле. Азыр саап бүттүк эми. Азыр бул жакта дагы энебиз мага бес аганды үйрөтөм деп атат. Мына мен үйрөтөм жылкысын. Эми бир арки бийлерибиз бар. Кулунду салып сайбыз, салбай сайбыз. Ар кыл да бул жерде. Жоош бийлерге кулун салбай сайбыз. Жоош сал аз болоруна кулунду салып сайбыз. Ана мен сайым мына. Карап тур. Өзү ийет оң. Оң. Мына пут болбойт. Оң ушинтип сайбыз, ийет. Ийбегенде дагы кулун салабыз. Ач, ач деп айтабыз, ач. Эме канча жылдан бери ушундай бийлер? Мен кәми 30 жыл болду жайлоого чыкканыма. Анан мына 2 жылдан бери эми 70ге жакындап калдым. Келиним чыгат мына жанымдагы.
Анан эми азыр эми жайлоого кеткичең мен өзүм жасап атам. Кымызды. Мына жууш. Сайсыңбы? Макул сайып көрөйүнчү э. Мына, сай бер. Оң. Жаманда бир арки бийлер тебиет. Оң. Анан азыр эми мен жайлоого кеткичең өзүм жасайм кызым кымызды. Жайлоого кеткенде ушу жана келинимиз барасы жайлоого. Кымызды кантип жасайсың? Кымызды азыр көрсөтөм. Эне, айтсаңыз, мына ушул бээнин сүтүн саап келгенден кийин алгачкы этаптары кандай болот? Биринчи эмне кыла алабыз? Биринчи мына бээни саап келебиз. Анан мына чанасыбыз. Көрдүңбү? Мына чанашты. Анан буга мынтип куюп сүзөбүз. Сүзүп коёбуз, э? Мен куяйын. Сүзүп коёбуз. Ооба, куя берсин. Сар коюп кетер. Болду, майлы. Мен муну сургутуп буга куяйын, салам мына. Анан муну куюп бүткөндөн кийин муну аябай пишабыз мынакей. Мына эмиз көзгө чейин, э? Биринчи саңа. Ооба. Мына. Ана, сен мен да пишип көрөйүнчү, э? Пиш. Өтүр, көтөр. Мына да көтөр, мына. Мына, мына да көтөр, мына. Мына жана кандай? Өтүр, көтөр. Анан чыныгы мындай эч кандай аралашмасы жок. Таза кымызды кантип билүүгө болот? Бул накта коюу болот. Анан ичиги жакы таттуу болот. Анан мындай ичими жок балдагындай кымыздар, булар сары суюгураак болот. Анан ичип көргөндө ошондо билесиңер, коюу, ширин, жакшы кымыздар, кычылганы дагы, анан үстүндөгү майлары дагы карарып неметип турат. Азыркы биз жасап аткан кымыз канча убакта даяр болуп калат? Эми азыр эми саабайбыз, кесиксиз ушу болду. Ушуну аябай пышабыз, пышабыз, аябай пышып туруп анан кийин жабабыз тышынан жылуулап. Эртең менен киле анан даяр болот. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ар бир кыргызмын деген кыз мына ушундай кыргыздын улуттук суусундуктары болгон кымызды жасоону билиши керек. Анысыңарындай мен дагы чынын айтсам бул күнгө чейин биле элек болчум, а бирок эненин жардамы аркылуу үйрөнүп алдым десем жаңылышпаймын. Мына азыр биз жакшылап бышып алгандан кийин таңертең кымыз даяр болуп калат ичүүгө. Сизге рахмат энеке. Карашы жаратылыштын кооздугун. Мага аябай жакты бул жер. Сонун керемет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз көрсөтүбүздө айылдын четине ушундай кооз жаратылышта жыйынтыгын чечтик. Ооба, жыйынтыктап жатып бир нерсени айтып өтпөсөк болбойт Казыбек. Ар бир мен кыргызмын деген жаран, ар бир кыргыз элинин атоо мына ушундай бейиштин төрүндө болгон кыргыз жерибиз менен сыймыктанып, өзгөчө кооз керемет жайларыбызды сактап, барктап, даңктап жашашы керек. Ооба. Перзат, сактап, барктап, таңтап жашаган патриот инсандарыбыз бар деп ойлойм. Анда биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Дагы бир айта кетчү, Алай районунун Жошолу айыл аймагынын жаңы турмуш айылында болдук. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө саламат болуңуздар. Аман болуңуздар.